Видеого тартып туруп сүйлөйүн деп эдим. Максатыңарды жазганда мен ушул Фаберликке келип максат жазгандарымдын эң биринчи, биз мына Россия шаарында жүрөбүз, Екатеринбургда, бир комната үй алабыз деп аткан жерден ошол Самаранын сабагынын таасири менен мен сразу үч комната деп жазгам да. Кыргыз аз балалуу болбойт. Менин беш уулум бар. Балдарга отдельный комната, ата энеге отдельный, гостиге отдельный болуш керек деп, жок дегенде үч комната деп жазып койгом. Бирок ошол мезгилде биз бир комната эле алганга акчабыз бар эле. Ошонун эмеси менен бизге Кудай Таалам керектүү адамдарды, керектүү мындай совет берген адамдарды жөнөтүп туруп, арзан болуп, биз үч комната үй алып калдык да. Ошол максат жазгандын негизинде Кудай Таала ушунчалык ырыскысы кенен экен да, сен канча сурасаң, ошону берем дейт экен. Ошон үчүн биз болушунча жакшы, көп нерселерди сурай беришибиз керек экен.